Ушулардын корккон акчасы болчу. Ушуларга үй алып берейин, жер алып берейин деп чогулткан акчабыз ушул. Алыш керек, сөзсүз алыш керек. Олар 100%. Мен 2011ден бери салам да. Анан мен мынтип сураган деле жокмун, алган деле жокмун, кыскасы, акчамычы. Анан мөөнөтү бүтүп, 2018-жылдын 18-числосунда мен Жеңишке звонить эттим. «Жеңиш, менин балам Россиядан келди, акчамы бер, мен алайын», — десем, «Эже, мен 2 жылдык отпускада жүрөмүн», — деди. «Майли», — деди. Анан биз ушул ашкере болгонун 25 августта полный биздин үйгө барып айтты: «Сиздер эч жерге кайрылбай тургула, банк билбесин», — депчи. Ар 6 айда кабар алып, бир тыйын пайыз албай, ушу 1,5 миллион акчамды салганмын. А бул жерде айтып атат, счетто эч кандай акча жок деп, банкка түшкөн эмес, Жеңишти каматасыңар, ошол жактан өндүрүп алгыла деген жооп болуп атат и башка сөз жок. Ушу 36 үй бүлөнүн акчасын кайтарып бериш, болбосо ошо банктар жабылсын, банктар жабылсын. Мындай банктардын бизге кереги жок чынында.